Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, өлкөбүздүн жети бурчунан көрүп жаткан биздин YouTube көрөрмандар! Биз кайрадан Бишкекке барып, сиздерге авторыноктогу аралаш унааларды көрсөтүүнү улантмакчы. Мерс, Ауди, Гольф арасынан Мазда, Ниссан унаалар дагы чыгышы мүмкүн. Биз менен чогуу болуп, бирге болуп туруңуздар. Жылы 93 экен, объем 2, Ванус деп жазыптыр, расход 10 дейт, 3200 доллар. Срочно дейт, 0222 380 911. Биз анда бул жактагы Volkswagen Vento көк түстөгү унааны көрсөтөбүз. Жылы 92, 1.8 куб дейт. Номери менен баасы жокпу, беги? 0501 81 81 87. Канча дедиңиз баасын? 150 миң. 150 миң сом дейт. 150 миң сом дейт. Биз анда бул жактагы Nissan Almera унаасын көрсөтөлү. Примера. Жылы 2002, объем 2, 2800 доллар. 0773 93 51 21ге чалыңыздар. Мерс 320 CDI 2.3, объем 2001 жылы, 0705 00 92 92. Баасы канча экен, байке? Билесизби? 4000 доллар. 4000 доллар сурап жатам дейт. Opel Vectra 2001 жылы, 1.6 объем, 0705 12 54 25ке чалыңыздар дагы, баасын билип көрүңүздөр канча экен. Mercedes дизель экен. 2.5 объем, жылы 94, 2500 доллар, 0703 765, калган номери жазылбай калыптыр. Канча экен, байке? 76 канча? 56 76. А, 76 56 76 экен. Бул жакта дагы бир Венто турат кызыл түстө. Жылы 92, 1.8 объем дейт. Номери менен баасы көрүнбөй калыптыр да, байке. 140 миң сом дейт. 0702 27 89 09. Volkswagen Passat B3, жылы 92, 1.8 куб, 8-10 расход кылат деп жазыптыр. 140 миң сом. 0714 30 36га чалыңыздар. Бул жакта Audi A6, 274 пробег, жылы 94, 1.8 куб, 240 миң сом, автомат. 0559 516 616га чалыңыздар. Ал эми мына жерде дагы бир Audi S4 унаасы соода болуп жатыптыр. Жылы 91, 2.6 объем, 160 миң сом, 0552 237 723. Матиз да бар экен. Матиз 2 Корея дейт. Абалы жакшы дейт. 2005 жылы, автомат, 0.8 объем. Автомат экен, эске алып коюңуздар. Шаар ичинде айдаганга өтө экономичный машина десек болот. 155 миң сом дейт. 0705 19 88 02ге чалыңыздар. Ак түстө Матиз 2. Бул жакта BMW унаасын көрсөтөлү. Кара түстө 525, баасы келишимдүү дейт. Объем 3.5 экен. Жылы 95, 0700 00 19 88. Бирок кара экен. Кара түстө. Volkswagen Bora 2001 жылы, 3 2 объем экен. Расход жүзүнө 10 деп жазыптыр. 4100 доллар. Номери көрүнбөй калыптыр. Номери көрүнбөй калды. Биз анда кийинкини көрсөтөлү. BMW E200, 2003 экен жылы. 2.5 объем, автомат, 3500 доллар. Варианттар бар экен. Башка унааларга алмаштырыш мүмкүн. 0703 77 11 68. Кызыл түстө Мерс Millennium, механика, 2 объем, 175 миң сом. 0702 12 03 30, кызыл түстө. Volkswagen Passat B5, жылы 97, 1.8 объем, плита мотор экен, механика, 0705 20 02 05. Срочно дейт. 130 миң сом. Honda CR-V, жылы 99, 2 объем, круиз контроль дейт, 4500 доллар. Задний камерасы дагы бар экен. 0707 20 44 34кө чалыңыздар дагы, ушул унааны көрсөңүздөр болот экен. Биз бул жакта күмүш түстөгү Мерс Цешканы көрсөтөбүз. Механика, эки объем, 3500 доллар, жылы 94, абалы жакшы дейт. 0702 12 03 30. BMW, жылы 99, срочно дейт, эки объем, 190 миң сом. 0702 21 02 20га чалыңыздар. Mitsubishi, 1.6 объем, 2004, расход топливосы жүзүнө 6-8 дейт. 3500 доллар, 0707 204 437ге чалыңыздар, 437. Биз анда бул жердеги Opel Vectra'ны көрсөтөбүз. Жылы 99, 1.8 куб, 0709 34 64 22. Баасы жазылбай калыптыр, чалып сурап көрүңүздөр. Кызыл түстө Volkswagen Vento. Jetta экен. Жылы 90, 1.8 куб, абалы жакшы дейт, 90 миң сом. 0760 88 40 деген номерге чалыңыздар. Жылы 92, 500 кубка, объем 2.3, срочно дейт, 150 миң сом, 0509 06 33 60ка чалыңыздар. Nissan Almera, 2001, объем 1.5, срочно дейт, 2800 доллар, 0501 13 15 11ге чалыңыздар. Бул жакта дагы бир Mitsubishi унаасы турат, 2004 жылы, автомат, 1.6 объем, 3900 доллар, 0708 51 52 51ге чалыңыздар. Бул жерде катарынан Nissan унаалары туруп калыптыр. Nissan Almera, 2005, 1.8 автомат, 4500 доллар, 0702 44 97 29. Audi A6, кара түстө, мокрый асфальт, жылы 95, 2 куб, 3300 доллар, механика, жүзүнө 8-10 расход кылат дейт. 0708 02 13 56. Toyota Corolla, 2003, 1.6 объем, 4800 доллар, 0779 88 31 88. Мына жерде бир өзгөчө бир боз же сары түстө Мерс турат, жылы 92, 3, 170 миң сом, 0779 88 31 88. Audi 80 B4, жашыл түстө седан, жылы 92, 2.3 объем, инжектор, бир хозяин дейт, абалы жакшы, 165 миң сом. Сел и поехал дейт. 0779 88 31 88 дейт. Honda Accord, жылы 2002, европейец, 1.8 объем, моно, передний привод, жакшы эске алып коюңуздар. Объем дагы бир жолу эскертип коеюн, 1.8, 4000 доллар дейт. 0559 18 89 49. Күмүш түстө, абалы деле бирок жакшы экен. Бул жердеги Коранда деген унаа, жол тандабасы, ак түстө, 2001 жылы, 3 куб, автомат, дизель, 3800 доллар, 0770 31 78 38. Volkswagen Bora, бир гана номерин гана калтырып коюптур. 0708 09 07 95ке чалып, толугураак маалыматты алыңыздар. Nissan 6 Almera унаасы, 2002 жылы, 1.8 объем, 3000 доллар дейт. 0708 09 07 95. BMW 545, пробег оригинал, 2003, 4.4 объем дейт. 7200 доллар, 0701 90 00 05ке чалыңыздар. Бул жакта бир Сешка Россиядан келиптир. Жылы 95, 263 пробег, автомат, 2.2 объем, газ, бензин дейт. 185 миң сом. 0770 03 40 50ге чалыңыздар. Жылы 98, 2.8 объемдуу Millennium, баклажан цветте, көк сирень цвет экен. 210 миң сом дейт. 0776 88 48 85 деген номерге чалыңыздар. Күмүш түстө дагы бир Миллениумду көрсөтөбүз. Жылы 98, автомат, 4,3 объем экен. Расход жүзүнө 16 дейт. 5500 доллар. 0550 50 74 01ге чалыңыздар. Мына жакта бир Акура деген мынау бар экен. 97, сол рулдуу, автомат, 3,5 объем, 120 миң сом. 0709 87 15 97. Мерседес 230, жылы 89, 2,3 объем, абалы жакшы дейт, 150 миң сом. 0755 03 90 39. BMW 528, жылы 98, 2,8 объем, абалы жакшы дейт. Коробкасы автомат, типтроник, срочно 3900 доллар. 0755 03 90 39 дейт. Мына ушул унаанын дагы биз азыр сиздерге ички салондорун дагы көрсөтүп коелучу. Хабар KG. Кайсы Хабар? Бишкек Хабар. Мерседес А 140 дейт. Жылы 2000, 1,4 объем. Келишимдүү дейт. Коробкасы автомат экен. 0777 99 80 15. Канча экен экен баасы? Канча? 240 сурап атасыз. Канча түшүп бересиң? Же сүйлөшөсүзбү? Кичине скидкасы болот экен да, а? Вложение барбы? Только айдаш керек. Только айдаш керек, майын алмаштырыш керек. Майын алмаштырыш керек. А то ишенбейсиң. Только көрүш керек экен алдында келип, а? Түшүнүктүү. Көрүңүздөр. Бул жакта күмүш түстө кайрадан эле Мерседес Бенцти көрсөтөбүз. Жылы 96, 2,8 объем, 3600 доллар, автомат. 0706 55 62 55ке чалыңыздар. Мерс 124, 93 жылы, объем 2,2, срочно деп, 160 миң сом. 0708 95 19 98. Audi A6 универсал, мокрый асфальт деген түсү же баклажан цвет экен, точно окшото албай атам. Жылы 95, 2,6 объем. Номер бар экен, номер көрмөй калыптыр да. А, номер бар экен: 0555 91 80 39, 6000 доллар. Жол тандамас Nissan Pathfinder унаасы, 360 миң пробег жүрүптүр. 2001 жылы, 3,3 объем экен, 4WD, 5500 доллар. 0773 18 89 01. Биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу биздин каналыбыздын көрүүчүлөрү, биз сиздерге кайрадан дагы деле болсо көрсөтүүнү улантабыз. Лайк басканды унутпаңыздар. Биз анда сиздерге дагы деле көрсөтөбүз. Көрүшкөнчө.